3 жылдан бери сот адилеттүүлүгүнө жетпей келем деген сыланган Эгембердиева редакциябызга арыз менен кайрылган. Анда күрөөкана иштетип жүрүп, чала тааныш адамдарга 1 миллион сом акчасын алдатып алдырып койгонун жазган. Аны өндүрүү үчүн Жалбат шаардык сотуна кайрылат. Бирок 3 жыл бою улам отурум жылдырылып, чечим чыкпай коёт. Ушул эле арыз менен Сузак райондук сотуна кайрылып дагы чындык таппай койгонун айтууда. Малабаев Нурбек азыркы мезгилде Айыл чарба министрлигинде иштейт. Жана Сулайманкулова Тамара, Эрматова Тамара сыяктуу жарандар менден 171 000 доллар акчасын алышып, бербей жүргөндүгү тууралуу 2017 жылы кылмыш иши козголуп, 166-чы беренен 4-чү бөлүгүнүн 2-чи статьясы менен козголгон кылмыш ишини тергөөдөн одоно мыйзам бузуу жолу менен сотко өткөн. 7-чү каналга акыйкат издеген арыздар көп келип түшөт. Алардын дагы бири Жалабат шаарынын тургуну Гүлжамал Былыковадан келген. Айтымында үй сатып алам деп шылуундарга алданган. Сот аркылуу чындык табам деп ойлогону менен Жалабат шаардык соту тескерисинче жабырлануучу тарапты күнөөлүү деген чечим чыгарып берген. Орто жолдо арыздын арды кайтып алгыла деген таризде баласынын өмүрүнө коркунуч жаралып коркутууларга кабылган. Карим Фазиз 15 жылга эң жоктон 15 жылга камалыш керек. Анткени мен 2 бирдей уулумду ошол кездеги 3 жашар уулумду неберемди ошондой эле уулумду бычак менен коркутуп машинага салып кетишкен. Жана эркинен чектеп өлтүрүүгө максат кылышкан. Соттук иштер бүгүнкү күндө да уланып келүүдө. Экинчи тараптын апелляциялык арызы менен дагы деле өндүрүш иши Жалабат областык сотунда каралып жатыптыр. Ал эми Сузак райондук соту болсо ишти прокуратурага өткөрүлүп берилсин деген чечимди чыгарган. Каралып уже кайра Сузакка кароого жөнөтүлгөн. Бирок ага карабастан тиги жабырлануучу жаңы ачылган жагдай менен кайра бизге кайрылгандыктан Жалабат облус сотуна. Кайра иш Жалабат облус сотунун өндүрүшүнө келип түшкөн. Кыргызстанда 2010 жылдан бери сот системасынын реформалоо иштери жүрүп келет. Ал үчүн 2022 жылга чейин 17 миллиард сом каражат керектиги да айтылган. Миллиондогон каражаттар бөлүнгөнү менен реформадан дайын жок. Себеби карапайым элдин басымдуусу дагы деле кыргыз фемидасынын таразы ташы так эмес деген пикирде. Бирөөнүн ордуна ротациялоо сыяктуу тенденцияларды булар реформа катары деп түшүнүп жатат. Андай эмес да. Бизге окшогондорду алдайт, боптур дейт, барсаң ишин күтпөйт, эртең күнүсү күнү дейт, анан кайрылуу жок ба. Соттор таза эмес. Чечиле турган нерсени создук турган ушулар көп да. Мен жеке ишимде да ушу андай ситуациялар көп болот. Соттордон адилеттүүлүк таппай жүргөн жогорудагы каармандары Жалабат шаардык сотуна ишенбөөчүлүк келтиришкен. Бир эле иш райондук сотто башка, шаардык сотто башка чечим чыккан. Ага карабай судьялар жаза алышкан эмес. Укук коргоочулар да тактыктан тайган судьялар ары барса иштен алынып, жарытылуу жазага тартылбай жатканын айтышат. Мындай практикада болот деп өзүм да көрдүм мындайдычы. Мыйзамды сонун чыгарды. Мисалы жогору сот бузду муну чечимдичи. Кайра келди ал чечим. Все, анан жогору сот айткандай кылып чечим чыгарды. Биринчи инстанция, экинчи инстанция. А жогору сотко барса кайра бузуп отурат да анычы. Кошумчалай кетсек, өткөн 2 жыл аралыгында мыйзамды бузгандыгы үчүн 10 сот кызматынан бошотулуп, 26 сот тартип жоопкерчилигине тартылган. Бүбүсара Орозалиева, Шерзат Эгембердиев, 7-канал, Жалал Бат облусу.